Жолдош Баядаев менен согушка бирге барып келгендер азыр жок. 92 жаштагы ата быйылкы жеңиш майрамын курдаштарысыз тосуп жатат. Айтымында 2013 жылдан бери 9 май күнү согушта бирге жүргөн достору менен бүгүнкүдөй унаада шаарыгыдырчу. Мен катарлуула эч ким калбады, бир эле мен калдым. Байрамдык иш-чаранын алгачкы бөлүгүндө согушта курман болгондорду эскерүү пландалган. Өкмөттүн орун басары жана жергиликтүү бийликтин катышуусунда ардагерлер өспө сотко гүл чамбарларды коюшту. Жеңиш күнүндөгү негизги иш-чара борбордук аянтка белгиленген. Мында келген согуштун жана тылдын ардагерлерине өкмөттүн жана жергиликтүү бийликтин куттуктоосу айтылды. Сооронбай Шарипович Жээнбековдун жетектеген өкмөтүнүн атынан жана өзүмдүн атынан Улуу согуштун ардагеринин уулу катары баардыгыңызды ак дилден, чын ыкластан жадыраган жаз айында орун алган 9 май күнү улуу жеңиштин 72 жылдыгы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Салтанаттын жүрүшүндө кандуу апаатта курман болгон жана согуштан келгенден кийин каза болгондорго да урмат көрсөтүлдү. Жалпы 3000 жакын шаар тургундары көзү өткөн ардагер аталарынын сүрөттөрүн көтөрүп жөө жүрүштөн өтүштү. Атам Телешбаев Жонабек 42 жылы согушка чакырылган. 45 жылы Польшада жарадар болуп жеңиштүү госпиталды тозуп алган. 3 орден менен сыйланган 8-7 медалдар бар. 62 жылдан бери ушул Ошто иштеген, ушул жерде кайтыш болгон. Атам менен разысы мутанан. Борбордук аянттагы иш-чарага 10000 чукул шаар тургундары күбө болушту. Алар үчүн уюштуруу тобу сахналаштырылган программа тартуулап, согуштагы каармандыгы менен өзгөчөлөнгөн панфиловчулардын баатырлыгын көрсөтүп беришти. Тактика панфиловцев приводила в ярость противника. Командующий 4-й немецкой танковой группой генерал-полковник Эрих Гебнер докладывал в штаб. Борбордук аянттын жасалгасы үчүн күн мурунтан сынак жарыяланып, ага 2 компания атсалышкан. Бул үчүн шаар бийлиги тарабынан 400000 сом каражат бөлүнгөн. Унутулуп бара жаткан улуу ата мекендик согуштун жеңүүчүлөрүнүн кылган иштери, улуу жеңиш эмне үчүн болгон, азыркы жаңы өсүп келе жаткан муун көпчүлүгү маалыматы жок. Ошондуктан биз түп тамырынан бери ошол программаны түзгөндө атайын топ түзүп, комиссия түзүлүп, чыгармачылык топ менен иштеп чыктык. Бул жылы бизде идеологиялык максат панфиловчуларды алып чыгуу болду. Майрамдык иш-чаранын 2 бөлүгүндө конокторго сый тамак уюштурулган. Анда ардагерлерге согуш учурунан элес калтырган каша даярдалган. Анда шаар жетекчилери жана шаардык кеңеш депутаттары ардагерлерге кызмат көрсөтүштү. Марат Акимбек уулу, Тайрам Атжан уулу, Ош Берим жаңылыктары.